чалынып, чачылып, кайра биригип, түп атасынын бири баатыр, кайраттуу, намыскөй, даанышман, эмгекчил, апаларыбыз акылман, камкор, ыймандуу, сарамжал жана мээримдүү болушкан. Жайкалган жашыл төр барда, толкуган ысык көл барда, боору күрөм жер барда, 40 000 булактарды, 30 000 өзөндөрдү, кат кабаттагы мөңгүлөрдү мекен кылган. Байыркы кыргыздардын эне тили, атанаркы, каада салты, рух дөөлөтү, күүлөрү, жомоктору, комузу сакталып жашап келген. Жашай берет. Кыргыз көчү эч качан жоголбойт. Кыргыз болгону учу узарып, ташы өөдө кулаган. Кел замандар өттү. Анда комузу булбулдай таңшып, эркиндикти, эгемендикти даңктады. Кыргыз болгону куюшканы, кыйшаңдаган кеп мезгилдер да өттү. Анда комуз добушу муңга толду. Эми үшкүрсө комузу онтоду. Эми күйүткө түшсө комузу бойдоду. Кыргыздар бир сырдуу, миң кырдуу айкөлү. Аны билгин келсе, жан жолдошу, курдашы, жан күйөрү, сырдашы, 3 ичек кылдуу комузунан сура деген кеп бар. Сөз менен жеткире албаганды баала гүлгө салышкан. Ой туюму чечмелей албаганды кыл кыйрыгына сиңиришкен. Кыргызды жоём десең үнүн баскын. Кылкыя чоор комуз добулбастын. Кыргыздын күүсү барда кыргыз өлбөйт. Күүлөнүп күчөп турат. Болуп